Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бауырдаштар! Себепсиз талак суроо күнөө. Айрыкча эже карындаштарыбыз уксун. Саубан радиаллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Айюма имраатин саалат завжаха талакан мин гайри бас». Кайсы гана аял болбосун, күйөөсүнөн эч бир себепсиз талак сураса, фахарамун алейха раихатул жанна, анда ал аял бейиштин жытын да жыттабайт. Сунан Абу Дауд жана Тирмизи. Чындыгында мамлекет туруктуу үй бүлөлөрдөн куралат. Үй бүлөнүн бузулуусу мекендин кыйроосуна барабар. Азыркы учурда негизсиз ажырашуулар жана ортого түшүп ажыратып алуулардын көбөйүп жаткандыгы адамдар өз динин жакшы билбегени жана билген нерсеси менен жашабай аткандыгынан кабар берет. Эч бир жүйөлүү себеп болбой туруп ажырашууну талап кылуу жана талак сурап ажырашууга аракет кылуу өтө чоң күнөөлөрдүн бири, чоң күнөө. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизди эскертип, үй бүлөлүк жашоону бекемдөөгө чакырды. Аллахтын өкүм буйруктарына моюн суналы, үй бүлөлүк жашоону бекемдегиле. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.